Сузақ районына қараған Рысқылбек Чанақов мектебі 1980 жылы ішке берілген. Аннан бері ешқандай оңдып түзеуден өткен емес. Авариялық абалға кептелген мектеп өткен жылдың декабрынан тарта республикалық бюджетіне есебінен капиталдық оңдып түзеу іштері башталған. Бирок қаражаттың жоқтығынан март айының башында жұмыс тоқтаған. Сузақ районының тұрғыны Анарбек Хакимов аталған мектептің екінші қабатына жауапкершілік алған. Алар бөлінген жұмыстың 80% атқарышқан. Алыс жерде іштеп азыр ошол үшін бұлар келе албады. Мен келдім, мен өзім дағы 10 күн болды ішке шыққаныма. Бұны күткен мен ақша жоқ бәрі. Ошон айына мен өзім дағы ішке шығып кеткенмін азыр. Бұл өкімет ішінен біз бір чоңырақ объем деп тұрып кірген болдық біз декабрьде 27-сінде. Ну, бірақ ошол ақша сажалейіне бізге қол келбейді. Жо материал жеткіріп бере албайды, жо болбосо акчаны жеткіріп бере албайды. Келишим түзгөн ай курулуш жоопкерчилиги чектелген коому мээнетинин акысын толук бербей жатканын айтат. Ал өзү аркылуу 300 тан ишке тарткан. Бүгүнкү күндө аларда анан кызмат акысын талап кылып жатышат. Шериктер 2 күндү биринде, керек болсо 3 күндү биринде, бир күн күндө эле чалат. Акча не болду, акча не болду. Акчаны мен алып бербей койгондой болот ам аларга. Үйүмө келип да ызы чуу салып көрдү. А бул жерде карапайым элде иштеген, эмгек кылган адамдар акчасын ала албай күйүп кете беребиз. Мудан мурдаян мен кылганмын өкмөттү жумушуну. Бул бирок акчанын сажилене бербей койгон. Оңдоп түзөө учурунда 560 окуучу эски имаратта үч сменде окуп келишкен. Мектеп жамааты жаңы окуу жылына чейин оңдоп түзөө иштери бүтүп калса дейт. Бирок куруучулар акысын алмайынча жумушту толук бүткөрө алышпайт экен дейт мектеп директору. Ошолго документтер барын бүтүргөнбүз. Декабрь айында башташкан иште. Баштап жакшы эле баштады. Декабрь, январь, февраль, таштып мартка чейин иштеди. Иштегенден эле анан усталар кетип калышты. Азыр эми негизинен көрдүңүздөр, шубак электричество бүткөн, пол эшик калды, анан спортзалдын шубагы эле калды, анан сыртын шубайт. Үстүн жапы түштү. Тендерди областтык капиталдык курулуш башкармалыгы өткөргөн. Алар куруучу компания буга чейин бөлүнгөн каражаттардын отчетун толук бере элек деген негиз кылышууда. Ошондой эле республикалык бюджеттен акча түшпөй усталардын акысын которо албай жатышканын билдиришти. 2 250 000 сомдук курулуш иштерин аткарган. Калган отчетторун 2 247 000 отчетторун беришкен. Анан ал жерден анча мынча кошумча иштер чыгып аткарылган. Бирок ал азыр такталып атат. Бирок быйылкы жылга акча бөлүнө элек. Ооба өкмөткө кайрылып баягы титулга ошо акча сурап ишканага эме курулушту улантышка өкмөткө бергенбиз. Ал жакта азыр каралып атат, титул бекилип келе элек. Мектеп имаратынын капиталды оңдоп түзөөсүн ай курулуш жоопкерчилиги чектелген коому тендерден уткан. 8 000 000 сомго бааланган жумуш каражаттын жоктугунан токтоп турат. Кыргызстанда 200 чукул авариялык абалдагы мектептер бар. Ал эми дагы 200 мектептин курулушу каражаттын жоктугунан токтоп турат. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.